Жер кызыл китеби менен, достор, сатууга үй чыкты. Көчө тарабы 55 метр. Дагы бир жолу айта кетейин, бала бакча, мектепке деле жакын. Баасы 48 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Үйгө баруу үчүн Сокулукта час пик, авторыноктон бул жерге бир 10 мүнөттүк жол. Бул жерде Первомайский айылы жайгашкан, оң тарапка бурулганда 3 километр аралыкта жайгашкан. Күн чыгыш тараптан келгенде эле бул сол жагынан да көчө, оң жагынан да көчө. Мына сатылып аткан ушул жашылдандырууга деле, бул маңдай тараптагы автоунаа койгонго абдан кенен да участок бар. Мына сатылып аткан үй маңдай тарапта, мына жери менен үч жагынан тең көчө кеткен, угловой жерде жайгашкан, достор. Көчө тарабы 55 метрге 26 болгон, техпаспорт, кызыл китеби да бар, бала бакча, ошондой эле мектепке деле жакын жерде жайгашкан сатууга үй чыкты, достор. Андан кийин оң тарапта отункана, сол тарапта участоктун кенендигин көрүңүздөр, любой нерсени салсаңыздар болот. Бул сол тарапта баня бар экен, баня так абдан кенен экен. Мына сол тарапта помидор, бадыраң, болгарский перец, өрүк, ошондой эле огород тарабына өтөлү. Чыгыш тарабынан, күн батыш тарабынан дагы и бул ылдый жагынан дагы көчө кеткен, 26 метр, бияк жагы көчө тарабы 55 метр дагы бар. Бул пол дом экен, жарымы өзүгө карайт, а так участок 13 сотук кенен. Бөлүп бөлүп деле 4 сотуктан эки участок ар жагынан чыгарса деле ылайыктуу экен. Үйдө азыр жашаганга шарттар бар. Кире бериш бут кийим, сол тарапта бул жерде кийим илүүчү жай жана ошондой эле маңдай тарапта бир жаткана, жатакана, кухня, терезелери пластиковый, полный, суу кирген, автомат машинка үйдүн ичинде. Ошондой маңдай тарабына кире турган болсок, бул жерде дагы бир чоң бөлмө. Азыркы учурда квартиранттар турган учур экен, достор. Базар жок, Элдияр Доллар каналын лайктан басып, катталып кетиңиздер. 0733 19 59 номерлерине байланыша бересиздер. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.